Ош милициясы Өзбекстанда жашырынып жүргөн 34 жаштагы аял кишини кармап келди. Ош шаарында алдамчылыкка шектүү аял киши кармалды. Бул тууралуу бүгүн, 18-сентябрда, Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда, 14-сентябрда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери издөөдө жүргөн, 1989-жылы Кара Суу районунда туулган, убактылуу Ош шаарында жашаган Т А аттуу аялды кармады. Ал бир нече жаранды алдап, акчасын алган соң из жашырып, Өзбекстан Республикасынын аймагына жашынып жүргөн. Шектүүнүн үстүнөн арыздангандардын саны тогуз адамга жетти. Күндө арыз жазгандардын саны өсүүдө. Жабырлануучуга келтирилген чыгым 20 миллион сомдон ашыкча сумманы түзөт. Ал акча каражаты бар жарандарга жолугуп, «Менин жеке басмаканам бар, бир аз инвестиция жасай турган болсоңор, ири кирешеге ээ болосуңар» деп алдап, 400 000 сомдон 6 500 000 сомго чейин алып, Өзбекстан Республикасынын аймагына качып кеткен. Айрым учурда бир эле жарандын бир нече жолу ишенимине кирип, ири суммадагы акчаларды алган. Мисалы, Ош шаарынын тургуну, 1983-жылы туулган аялдан ушул жылдын апрель айынын ичинде 500 000 сом, 250 000 сом, 750 000 сом, 800 000 сом жана 200 000 сом алып, изин жашырган деп айтылат маалыматта. Шектүү 14-сентябрда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ош шаардык соту тарабынан 16-сентябрь күнү шектүүнүн баш коргоо чарасы каралып, 16-сентябрга чейин абакта кармоо боюнча чечим чыкты. Аталган жарандан жабыркагандар 0777 01 31 17 же 102 номуру аркылуу кайрылса болот. Достор, мен Карагай курулуш компаниясына кайрадан келдим. Курулуш иштеринин жүрүшү туурасында сиздерге кенен айтып берем. Өзүңүздөр байкагандай, А блоктун фасады укмуштуудай кооз жана сапаттуу болуп, сонун бүтүп калыптыр. Жүрүңүздөр. Курулуштун Б блогунда кыш коюу иштери бүтүп, жакында фасад иштери башталат. Ал эми В блогунда болсо монолит иштери толугу менен бүттү. Ал эми Г блогунда котлован казуу иштери аяктап калды. Курулуштун А блогунда ички жасалгылоо иштери башталды. Өзүңүздөр көргөндөй, азыр мындай сапаттуу эшик терезелердин баардыгы орнотулган. Азыр болсо батирлердин ички абалы менен таанышабыз. Сиздин кыялыңыздагы батирлерди компания тарабынан толугу менен жасап бүтүштү. Эми келип туруп эле өзүңүз каалагандай дизайнда жасалгалап жашап баштасаңыз болот. Мен көптөн бери Карагай курулуш компаниясы менен кызматташып келемин жана сиздерге сунуштаймын. Жаңыдан бүтүп калган А блоктон сиздер батир алсаңыздар болот жана курулушу тездик менен уланып жаткан Б, В, Г блоктон дагы үй алып алсаңыздар болот. Толук маалымат алыш үчүн экран астындагы телефонго чалыңыз. Эмдиги жылы үйгө келип жашаймын десеңиз, анда шашылыңыз. 100% кепилденген ишенимдүү Карагай курулуш компаниясы сиздин кызматыңызда.